Мой братик Асан уулу Кутман 2004-жылы төрөлгөн. Азыркы учурда Москва шаарында аябай чоң вид мошенничество кабыл алынып, азыр уже ИВС 7де жаткан учуру. Мату кыргыз элим 3 жума алдын ушул курьерлер боюнча, наркотик боюнча ушул ошогон видео обращение кылып силерге кайрылдым эле. Азыр мына ошонун 1 жума алдын, ошонун 2 жума өтүп бир өзүбүздүн эле карындашыбыз обращение жасаптыр. Мен иничемди ушинтип алдап, короче, Москва Ситиге апарып акчаны Украинага жөнөттү деп. Урматтуу кыргыз элим, эгер ушинтип билбегендик алып же акчанын аркасынан кууп курьер болуп туруп көп сумманы апарса мага 100 000 200 000 берет дей турган болсоңуздар, адашып ушинтип 20 жылдан өйдө кетесиздер. Ал жерде посольство нар жакта турсун, эч ким жардам бере албайт. По факту преступление болгондой эсептелет. Азыр ошол эле следовательдер изилдей турган болсо, по факту ал жерде состав преступления бар. Ал жерде силерге эч ким жардам бере албайт. Ошондуктан ар бир кыймыл аракетти этият болуп жүрүңүздөр. Ушул курьерлер ар кандай мисалы Украинада мошенниктер отурат, мындай группировка бар. Ошолор бүт ушуга окшогон нерсени Москвада заниматься этет. Основном ошолор ушинтип орус жарандарынан ушул Москвада ким болбосун баардыгынан ушинтип акчаны өздөрүгө котортуп алат. Через Москва Сити болот. Анан аны органда иштегендер изилдеп да ушинтип калмайсыз. Уже поддержка Украина бул как терроризм Россияда азыркы учурда. Террористтерди поддержка кылган болсоңуздар 20 жылдан өйдө кетесиздер минимум. Мен деле ошол сизде отурганда жанында бир 2-3 балдар бар эле. 100 рубль которгону үчүн 100 рубль үчүн 25 жыл срок алды. 5 жылы крытый. То есть төрпүштөк стенанын ичинде отурат 5 жыл. Анан калганы строгий режим. 20 жыл строгий режимде отурат. Ошондуктан кыргыз элим этият болуңуздар. Азыркы учурда биз эң алдыда жүрөбүз. Эң алдыда азыр жаңы блиндаж казып атабыз. Мен өзү оператор БПЛАмын. Дрон менен учабыз биз. Бул жерде деле жаныбызда блиндаж бар, бардыгы бар. Бардыгы жакшы. Бул уруш. Өзүм менен келген кээ бир жакын досторумду деле жоготуп алдым. Ар кандай случайлар болот урушта. Анан кээ бир алдыңкы видеороликке кыргыз туугандарыбыз жазыптыр. Сен не формаң дадил го, тияк-бак урушта жүрбөй эле бир тиякта жүрөт окшойсуң аркасында эле деп. Урматтуу кыргыз элим, мен ушул эң алдыда жүрөбүз азыр, эң алдыда. Ротация деген нерсе бар. То есть 2-3 жума уруштуруп, 4-5 күн баары эс алып келип, дагы кайра уруша бересиздер. Аны уруштагылар жакшы түшүнөт, СПОдо жүргөндөр жакшы түшүнөт. Ошол ротацияга барганда видео тартып элем. Азыркы учурда ушул эң алдыңкы линия прикосновениядан силерге видео обращение кылганымдын себеби ушинтип сиздер дагы адашпаңыздар. Бул карындашыбызга окшоп семьясына кыйын, ушул карындашыбызга кыйын, ал инисиге деле кыйын болот түрмөдө. Эгер кимдин колунан кандай жардам керек келе алса, жардам бериңиздер туугандар. Бири-бирибизди колдойлу. Кыргызды эч жерде таштабайт. СПОдо деле азыркы урушта деле бул жерде көп жанында өзбек балдары бар, ар кандай балдар бар. Бардыгыбыз бул жерде бир чоң бир семьябыз, бул жерде урушуп келип атабыз. Историяны билгендер, эгер историяны билгендер болсо, алар мен жакшы түшүнөт. Себеби Россия утуза турган болсо, бүт Средняя Азияга деле бүт катуу жаман болот. Бул азыр биз урушуп атканыбыз бүт НАТО менен урушуп атабыз. Бардык НАТО менен урушуп келип атабыз. Гражданин Россиямын. Ошол туугандар, сак болуңуздар, буюрса күзгө жакын согушту бүтүп калат деп атат. Кудай кааласа жеңиш биз тараптан болот, колдоп тура бересиздер. Ушул алды жактан деле силерге эгер возможность боло турган болсо, силерге видеолор менен бөлүшүп турамын. Барыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, этият болуңуздар, самый главный. Биздин мен чыгып атканымдын себеби аудиторияма биз азыр жолун билбей атабыз. Даже бизге көп адвокаттар биздин ишибизди алып баргандан да коркуп жатат. Посольстводон эч бир жардамы жок болуп атат. Биз уже аякта ночуем канчалык деген заявлениялар уже бизге жазылган, ал жака карабай дагы жатышат. Чтобы хотя бы билген адамдар болсо, каяка обращение кылыш керек, каяка эмне кылыш керек, бизде связибиз да жок. Бул жактагы министерстводон, судтан каяка барышыбыз керек экенин да билбегендиктен мен азыр өзүмдүн аудиторияма чыгып атам. Ситуация мындай болгон. 1
ай мурун менин братишкама, менин двоюродной братишкам болот, аталаш братишкам, бирок биз кичинекей кезде чогуу өскөнбүз. Өзүнүн мамасы жок, бизди чоң энем баккан, чоң энем азыр 90го чыгып калган учуру. Бир ай мурун алга госуслугадан бирөө чалып, сенин регистрацияң, страховкаң, менин угушум боюнча регистрацияң госуслуга закрепленный болбой калган, закрепить этиш керек деген дагы айткан. Сенде эки вариант бар: Сахарага барып келесиң же Москвада бир жерде офисте келип регистрация кыласың деген. Анан ал, конечно же, выбрал регистрацию именно мемеде, Москвада. Анан ему сказали подойти прям срочно, так как он находился на работе, он не смог подойти срочно. Ему сказали: мы можем сделать удаленно, продиктуй нам номер. И менин братишкам продиктовал. После того, как он продиктовал этот номер, он сразу понял и отключил телефон. Как только он сразу понял, что он неправильно сделал, он отключил телефон, и через 5 минут ему пришло сообщение: через ваши госуслуги вошли через другой телефон. Если это не вы, тогда позвоните по этому номеру дегендагы. Ал сообщениянын болсо мошенниктер өздөрү жөнөткөн болгон да. Ал ошол номерге чалып, справочник экен деп баарын айтып бергенде, тигилер айткан: я ГКНБшник, я сотрудник госуслуги, приезжай завтра по такому-то адресу, пиши заявление, и мы тебе подскажем, что дальше делать дегенде. Он поехал на следующий день по этому адресу, и там был человек, как по мне рассказывают, он был человек в форме, как КНБшник, там были и другие участники. Он представил их, что это будет твоим юристом, это будет твоим адвокатом деген жана ГКНБшник. На самом деле это никакой ГКНБшник болгон эмес экен, это все мошенники были. Представляете, мошенники вживую көрүшүп, өздөрүн ГКНБшник милиция кылып. И менин братишкама айткан: есть два вида. На тебя могут крупные суммы кредит оформить, либо через тебя будут отмывать денег, то есть отправлять через тебя в другие страны денег дегенде. Анан мен не кылышым керек дегенде: ты нам помоги поймать этих мошенников, мы тебе поможем дегенде. Сен данныйларыңды текшеришибиз керек, азыркы учурда эмне болуп аткан дегенде, братишкам: как я могу помочь дегенде айткан: бир бабушкадан акчаны алып, барып банкка барып өзүңдүн атыңан саласың дегенде, он эти деньги, оказывается, отправлял в Украину через криптовалюту. Я не знаю, каким образом он не мог догадаться, что криптовалюта запрещена. Ошол акчаны кетиргенде мы будем через эти деньги следить по твоим данным, сейчас какие действия, какие операции происходят дегенде. Он взял у бабушки сумму денег, это крупная сумма денег, взял у бабушки, поехал в Москва-Сити в какой-то банк, переводил их в криптовалюту и отправлял, получается, в Украину. Представляете, его сейчас обвиняют терроризмом. И самое главное, это не был один раз, ему угрожали, когда он уже начал понимать, ему угрожали мной, что меня знают полностью, что эти 4 миллиона, которые кредиты оформленные были, мага будут, менин атыма жазылып калат, папасынын атына, у него папа тут инвалид. Анан кийин это продолжалось несколько раз, не один раз, 4-5 жолу болгон нерсе. То ли мой братик начал понимать, что это мошенники, то ли моему братику уже сильно угрожали, я не знаю, уже в последнее время он начал отказываться, что которую бербейм деп атканда, ему дали 110 тысяч наличными и сказали: вот последние деньги переведешь, и все, типа на этом все, депчи. И братик мой взял эти 110 тысяч наличными, положил в карман, приехал домой. Под утро он должен был отправить эти деньги, но под утро уже пришли уже настоящие, не мошеннички, настоящие полицейские. Жандада кичинекей братигим бар болчу, ему только 18 исполнилось, другой братик мой. Экөөнү наручник салып, уже гражданский формада кирип келип, экөөнү алып кеткен. Кайсыл ровдга, кайсыл жака, никому не было неизвестен. Анан, когда барганда эле, и когда их уже увезли, машина кетип атканда эле, алып барганда эле, по словам младшего братика, Кутман все признал. Он рассказал, что да, забирал у бабушек, у дедушек деньги, отправлял в какой-то банк. Он не знал, куда отправлял на самом деле. Оказывается, он отправлял все это в Украину, и сейчас его обвиняют в финансировании терроризма. Это никак не спасти. Вот ни один адвокат не брался за это. Благо вчера мы с одной пообщались, она взяла дело, мы заключили договор Башынале, вот чтобы начать дело, они взяли 300 тысяч миллиардов улюбкецы, нам нужно сдать, что было, что как сейчас, из-за того, что в России красный день. Мы не знаем, его суд состоялся или нет, но узнали, где. Он сейчас находится в следственном изоляторе номер 7, ИВС 7, по адресу Верхний Поля, 57, строение 12. Это нам узнала адвокат, который сейчас мы заключили договор, и она начала из-за того, что красный день, мы ничего не сможем делать. Она говорит, что суд уже был, представляете, ему не дали даже на один звонок, чтобы он хотя бы кому-то из нас позвонил, сообщил. Мы не знаем реальную правду, честно. Но все, к кому мы обращаемся, говорят, что вряд ли его отпустят, потому что сейчас считается это терроризмом.
Младшенького отпустили, он пришел домой, все нам рассказывал. И есть голосовые сообщения со своей девушкой, что ему угрожают, что он хочет убиться. Вот это все у меня сейчас есть. Из-за того сейчас, что говорят там, это уже безысходно, Кайрылганда деле уже его все равно посадят деген үчүн. Я сейчас обращаюсь к вам. Может, у кого-то есть знакомые от министерства отсюда, что мы можем обратиться. Что можно в таких случаях делать, кроме адвоката? Вот адвокаты деле мы обратились почти елу адвокат, да, вот никто не брался за это дело, сказали, очень трудное дело, вот меньше 20 лет не дают делать это без гечи. Куда можно обращаться? Что можно сделать? Мы еще попали на красный день, там мы сюда попали на субботу, воскресенье. Мы сейчас тупо от того, что ждать таких албайтаус понедельник. Кайка барам не главное.